Урматтуу бир туугандар, мен силерден суранам, капа болбогулачы, эч капа болбогула, жүрөгүңөрдү оорутпагыла, өзүңөрдү сактагыла, бир туугандар. Кыргыздар и так азайып баратабыз, аз эле калдык биз, бири бирибиздин башын жеп атабыз. Кыргызстанда жашап атып эле биз мусулманбыз дейбиз, бирок мусулман эмес экенбиз. Могу бир туугандарга кайрылам: Садыр Жапаровдун күнөөсү жок, кыргыз элин билип койгула. Эмне деген гана күндөрдү көргөн жокпуз. Мен бул күндү өткөргөн күндөрүмү өткөрбөйм. Садыр Жапаровдун күнөөсү жок, менин да күнөөм жок эч кандай. Экисинде ким патриот болуп чыкты? Баары патриоттор чыкты, эч ким жана чагымчылдар кылды муну, ортодогу чагымчылдар. Бир туугандар, күрөшкүлө, акыйкат үчүн күрөшкүлө, Садырдай болгула, Садырдай. Бул жол акыйкат, чындык, Кудай сүйгөн жол. Коркпогула, элим, башыңарды көтөргүлө. Биз мыйзамсыз иш кылган жокпуз, акыйкатты талашып атабыз. Туугандар, мен голосовой менен бөлүшүп койгула, башка группаларга жөнөткүлө ушунучу. Башыңарды жерге салбагыла, туугандар. Биз күрөшөбүз, акыры Садырды чыгарышыбыз керек. Бул акыйкат үчүн, чындык үчүн болгон күрөш. Мен барам, туугандар, барып эле жолугам, ГКНБсына барам. Мен аякта деле кыргыздар отурса керек, эл журт баары артымда, мен ишенем силерге. Бир туугандар, Садыр абаны таштабагыла эч качан. Көлдүктөр, көлдүктөр, силердин абаңар ушул бүт Кыргызстандын байкеси болду, нарындыктарга байке, оштуктарга ака болду, баарыбыздын башыбызды бириктирди Садыр Жапаров. Ушул эме менен бөлүшкүлө, башка группалар менен бөлүшкүлө, мен суранам. Кыргызстандыктар, биз биригишибиз керек, жашообузду өзгөртүшүбүз керек. Мындай кеткенде биз суудан айрылсак, өлбөдүкпү? Суудан айрылбаш керек, суудан мөңгүлөрдү сактап калыш керек. Менин жанымдан кымбат турат мөңгүлөр. Мөңгү жок болсо, кийин урпактарың эмне суу ичет, каяктан суу ичет? Талкаланып өлбөдүбү баары? Дагы кайсы балдар камакта экен? Булар мени камай албай атышат, мени таппай жаман убара болуп атышат. Түндө үйүмө келишиптир, мен үйүмө келип, катынымдын колу бутун кайрып, ГКНБга алып барышыптыр. Үйдө беш балам бар менинчи, 2 жашар кызым бар, энеңди урайындар, ошого да карабай, катын баламды чыркыратып, ит кылыптыр түндө менин үйүмдү булар. Кудай жеткизсин буларга, Кудай жеткизсин, Аллах, Алла баля жөнөт буларга, Алла. Биз акыйкат үчүн күрөштүк, акыйкат үчүн күрөшкөн адамдарды ушундай кылабы? Кудай Таалам, баля жөнөтчү, Алла, буларга. О Аллах, кандай баля жөнөтөсүң, Алла? Жардам берчи кыргыз элине, Кудай Таалам, жардам бер, сураныч, Алла. Түндө келиптир булар, мен жок болчумун да, үйгө барбай аткам, энеңди урайын. Келип, бүт үйдү чачып, тинтип, эмне издешкенин билбейм, энеңди урайын. Үйдө катын балам бар болчу, балдар чыркырап ыйлап, аялымды колун кайрап, көгөрүп жүрөт аялымдын колдору. Ой, астафырулла. Эме кылалы эми, бири бирибизге жардам берели. Булар мени акыры табат, баары бир камайт. Качып жүрө бербейсиң да постоянно, акыры табат.